Болсо таанышмана, балдар, эй, макулбу? Айнектей эки көз женет, алыс менен жакынды кандай айтса эп болор? Калың эл сыйлайт акынды. Жаман да жүрөт ар жерде, жакшы да жүрөт ар жерде, ар кыл түркүм пенде бар, ар адамзат бар жерде. Жаман болсо ченде жүр, жакшылар жаркып элде жүр, аралашып бир жүрөт. Азамат пенде нечен түр: азамат көнү эл менен, акмактын көнү кер менен. Айылынан деле чыгышат, тулпарга жүрүш бербеген. Ак карлуу тоодо жайыты, ошо аркарлар ачуубайт, эй, менен. Эл үчүн жигит туулат, эл үчүн белиң буулат. Акыйкатчыл эр болсо, ааламга даңкы угулат. Аксык болсо, эл бузар, айылдан алыс куулат. Эр жигит чыдайт намыска, элинде кыйын иш болсо, кармашып жеңет бардыгын, кысталып кыйын туш болсо. Мүнүшкөрдүн белгиси колуна дайым куш консо. Таарлыгын жигит сөз менен таңдайга татат сөз деген. Табылар анда алдыңдан талабың болсо издеген. Угууга сөзүң түз болсун, маашадай мерген түздөгөн. Көңүлүң куруп карагын, көл болбойт балык сүзбөгөн. Жадыраган турмушта жакшы жаман үзүлбөйт. Нартуска деген эмине наадандар кепке түшүнбөйт. Жаманчы менен алдамчы жамандардын жарагы. Тиштенип сүйлөп, тикчийип, тишине болот тарагы. Ошолорго жолобо, оңдурбай коет кабагы. Айтаарым, асыл жаш жигит, алыс болгун булардан. Алдым жуттум немелер, алар коркпойт тубалдан. Акылы толук жаш бала, айтканымды таштаба. Артыңдан өсөт көп жигит, ошо арамдыкка жаккан, эй, баштаба. Бар болуңуз.